Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык, сом мамлекеттик акча бирдиги. Улуттук валютанын бардык банкноттору жана тыйындары Кыргыз Республикасынын аймагында расмий төлөм каражаты статусуна ээ. Жана кайсы жылы чыгарылгандыгына карабастан, төлөм каражаты катары төлөөгө милдеттүү түрдө кабыл алынууга тийиш. Онунчу май 1993 жылы Кыргыз өкмөтү улуттук валюта катары сомду кабыл алган. Акчаны майдалоо функциясын аткарган 1, 10, 50 тыйын жана 1, 5, 20 сом номиналындагы банкноттор 1993 жылы май айында жүгүртүүгө атайын чыгарылган. 1, 10 жана 50 тыйындары атайын банкноттордо болуп, өңүтүсү бири-бирине мындай формада айырмаланып турган. Мамлекеттин символу болгон бүркүттүн сүрөтү тыйындарга, манастын сүрөтү сомдорго түшүрүлгөн. Эмгектер белгилүү сүрөтчү Дмитрий Лысаков Сагоров жана Павел Цыганковтун калемине таандык болгон. Бул акчалардын жылы ал мезгилде банкноттордо жазылган эмес. Экинчи ирет улуттук валюта 1994-1995 жылдары басылып чыгып, ошондо алардын беттеринде атактуулардын, тактап айтканда Абдылас Малдыбаев, Бибисара Бишиналиева, Касым Тыныстанов менен Тоголок Молдонун сүрөттөрү чагылдырыла баштаган. Биринчи чыгарылыштагы акча бирдигине караганда, экинчи сериядагы акчалар жасалмалуулуктан алыс болгондуктан, бири-биринин өңүтүсү менен айырмалангандыктан, ишенимдүү корголгон банкноттор катары жүгүртүүгө чыгарылган. 1993 жылы жарыкка чыккан банкноттор жүгүртүүдөн акырындык менен алынып, жаңы үлгүдөгү 1, 5, 10, 20, 50, 100 сом номиналындагы банкноттор менен бүтүндөй алмаштырылган. Тилекке каршы ошол маалда жасалма акчалар байма-бай көйө баштагандыктан, айрыкча 50 жана 100 сомдор Улуттук банк 1997 жылдан 3-чү баскычты өркүндөтүүнү көздөйт. Бул бөлүгүндө коргоо элементтери кошулуп, ар бирине өзгөчө дизайн иштелип чыгып, жаңылана баштайт. 2000 жылдан эл арасына жогорку номиналдагы 200, 500, 1000 сом наркындагы банкноттор ишке киришет. Бирок бул акчалардын өлчөмү бир аз чоң болгондуктан 2009 жылы 1 сантиметрге кичирейип, учурда сиз колдонуп жүргөн акчалар чыгарылган. Ошентип 23 жыл аралыкта Кыргызстан 4 серия акча бирдигин чыгарууга жетишкен. Жана бул жылы атайын эң чоң банкнот катары 5000 сом Сүймөнкул Чокморовдун сүрөтү менен чыгарылган. СССР кулагандан кийин Кыргызстан КМШ өлкөлөрүнүн ичинен биринчи улуттук акча чыгарган. Айта кетүү жагдай, Казакстан да алгач өзүнүн бирдигин сом деп атоону пландашкан. Себеби түрк тилинен ушул сөздү которгондо рубль дегенди түшүндүрөт. Бирок Кыргызстан алгач чыгаргандыгы үчүн сом бизге тиешелүү болуп калган. Эгерде сизде да эскирген же болбосо жарактан чыккан акчаңыз болсо, анда ойлонбостон туруп эле жаныңыздагы банкка барып башкасын алмаштырып алсаңыз болот. Эскерте кетүү жагдай, сиздин банкнотуңуздун 80% жарамдуу болушу керек. А сиз билесизби, керектен чыккан акчаларды атайын машинада майдалап, токмоктогу картон чыгаруучу жерге жөнөтүшөт. Ал эми кошуна өлкө Казакстан жана Тажикстанда акчаны күйгүзүп жиберишет. Айдана Нурзинова, Элимбек Эмилбек улуу таң нуру көрсөтүүсү үчүн.